Саламатсыздарбы достор, Форика биржалык мектебине кош келдиңиздер. Бүгүнкү биз карай турган маселе бул колдоо жана каршылык деңгээлдерин кайсыл ыкмасы менен аныктасак болот деген маселе турат. Анда эмесе бир жалпы жана кыска нуска маалымат бергенге уруксат этиңиздер. Сиз билгендей, графикте бизде Жапон шамдары көбү колдолушат. Жапон шамдарынын денеси жана көлөкөсү бар экенин жакшы билесиздер. Эми ушул жерден, ушул мисалдан биз колдоо чөйрөсүн аныктай турган болсок, анда шамдын эң төмөнкү денеси бүткөн жерден баштап көлөкөсүнүн бүткөн жергине чейин тартуулайбыз. Ошол кезде бизге бул колдоо чөйрөсү болуп эсептелинет. Анда эмесе каршылык чөйрөсү так эле ушул ыкмасы менен белгилесек болот. Бул жерде бизде каршылык чөйрөсү деп кабыл алсак болот. Достор, графикте негизи ар кандай түзүлүш болушу мүмкүн. Мисалга алсак, ушундай кезектер дагы кездешип калат. Мисалы, бул жерде денеси чоң, бирок көлөкөсү абдан кичинекей болгон кездерде, анда биз бул жерде денесинин жогорку чекитинен баштап шам бүткөн жерге чейин тартуулайбыз. Ушул кезде биз бул жерде колдоо чөйрөсү деп кабыл алсак болот. Каршылык чөйрөсүн так эле ушул ыкмасы менен аныктасак болот. Бул кезде бизде бул каршылык чөйрөсү деп белгилейбиз. Достор, биз азыр чын эле графикке өтүп ушул жердеги мисалдарды карап көрөлүбүз. Эскерте кетейин, биз азыр USD JPY жупкасында бир жумалык таймфреймдин ичинде жүрөбүз. Ушул жерден колдоо же болбосо каршылык деңгээлдерин же болбосо чөйрөлөрүн аныктаганга аракет кылалы. Биздин азыркы аныктаган ыкмабыз эң жөнөкөй классикалык анализге караштуу болот. Сизге көрүнүп жаткандай эле бул жерде жакшы бир мисал пайда болгон экен. Биздин шамды аныктап көрөлү ушул жерден. Мисалы, жакшы бир көлөкөсүнүн эң жогорку чекитинен жана денесине чейин тартабыз. Бул жер бизге каршылык чөйрөсү катары кабыл алабыз. Эгерде сиз фигуралык анализди билген болсоңуз, анда орус тили менен айткандай бул жерде двойная вершина фигурасы пайда болгон экен. Менин ой жүгүртүүм боюнча ушул жерден биздин чөйрөгө графиктердеги шамдарыбыз жеткенден кийин төмөндөгү жолуп алышы толук ыктымал. Ушул ыкмасы менен сиз оңой эле каршылык же болбосо колдоо деңгээлин аныктап алсаңыз болот. Биз азыр бир жумалык таймфреймдин ичинде жүрөбүз. Эми бир күндүк таймфреймдин ичиндеги мисалдарды карап көрөлү. Мисалы, бул жерде бизде жакшы бир мисал пайда болгон экен. Мынакей, буга чейин айтып кеткендей эле, эгерде шамдын көлөкөсү кичинекей болсо, анда биз эң акыркы шамды белгилеп алабыз. Ошол жердеги чөйрө бизге бул каршылык чөйрөсү катары кабыл алабыз. Эми келе жаткан шамдарды карап көрөлү. Эгерде алдыга тартууласак, бул жерде эч кандай реакция болгон эмес экен. Достор, унутпаңыз, кандай гана каржы курал болбосун же стратегия болбосун, сизге бул 100% эч качан ийгиликке кепилдик бербейт. Ошондуктан ошол нерселерди эсибизден чыгарбайбыз. Кийинки шамдарды карай турган болсок, бул жерден биз жакшы көрүп турабыз. Биринчи кыймыл аракети болгон экен. Кийин биздин шамдарыбыз жогору көздөй кетип, кайра кайтып келгенден кийин бир кандайдыр бир консолидация деңгээли пайда болгон экен бул жерден. Жана биздин шамдарыбыз төмөндү көздөй жол алып, кайра биздин деңгээлибизге кайтып келген. Ушул жерден биз толук айта алабыз. Мисалы, буга чейин бизге бул колдоо деңгээли болсо, биздин чөйрөбүз, кийин бул чөйрө кайра каршылык чөйрөсүнө айланган. Дагы башка мисалдарды карап көрөлү. Мисалы, бул жерде колдоо чөйрөсү пайда болгон экен, жакшы көлөкөсү менен. Ошол көлөкөсүн белгилеп алабыз жана алдыга тартууласак, ушул жерден мынакей сиз көрүп жаткан биринчи кыймыл аракети пайда болгон.
биздин чөйрөгө келгенден кийин биздин шамдарыбыз жогору көздөй жол алган жана биз байкасак кайра кайтып келип биздин чөйрөнү кескин түрдө төмөндү көздөй кесип өткөн. Кийин бул чөйрө бизге каршылык чөйрөсүнө айланат. Сиз көргөндөй эле биздин шамдарыбыз кайра кайтып келип ушул жерден каршылык чөйрөсүнө айланган. Достор, сиз эсиңизден чыгарбашыңыз керек, кандай гана каржы курал болбосун же стратегия болбосун, бул сизге 100% ийгиликке кепилдик бербейт. Ошондуктан ар бир каржы куралдарын сиз өзүңүздүн стратегияңыздын бир гана бөлүгү катары кабыл аласыз. Эгерде бул жерде дагы алдыга улантып көрсөк, анда эмесе ушул жерден бир реакция пайда болгон экен. Бул жерде биздин чөйрөбүз колдоо чөйрөсүнө айланган. Достор, ушул видеодогу маалымат сизге пайдалуу болду деп үмүттөмүн. Эгер сиз трейдингке, инвестиция же экономика кызыккан болсоңуз, анда биздин мектебибизге кайрылсаңыз болот. Бизде тажрыйбалуу мугалимдерибиз бар. Фундаменталдык анализ же болбосо технический анализ болобу, экономика боюнча жалпы бир маалымат алып кетсеңиз болот. Достор, бизде ошондой эле TikTok каналыбыз жана YouTube каналыбыз бар. Ошол каналыбыздарга өтүп катталып кетиңиз. Кийин биз ошол каналдарда кыска жана нуска пайдалуу видеолорду же маалыматтарды жарыялаганга аракет кылып турабыз. Анда эмесе ушул видеону акырына чейин көргөнүңүзгө ыраазычылыгымды билдирип кетейин. Эмки көрүшкөнгө чейин сак саламатта туруңуз.